Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрөрмандары! Көпчүлүктү кызыктырган суроо бул: кантип күйөөмдүн телефонундагы переписканы окуй алам? Же болбосо жакын адамыңыздын перепискасын окугуңуз келсе, Play Marketке кирип туруп, ал жактан Web WhatsApp деген программаны көчүрүү жетиштүү болот. Ал программаны көчүрүү үчүн Play Marketке Web WhatsApp деп, поиск баскычына Web WhatsApp деп жазасыз. Жазган соң ал программа автоматтык түрдө көрүнөт. Көрүнгөндөн кийин установка кыласыз. Установка кылгандан соң ичин ача турган болсоңуз, ичинде WhatsApp Web деген кнопкасы болот. Ошол кнопканы басканыңыздан кийин күтүп турсаңыз, QR код чыгат. Ал QR код уникалдуу болот. Ошол QR код менен сиз каалаган телефонуңузга байланыссаңыз болот. Өзүңүздүн телефонуңуз менен ал жактагы перепискаларды окуй аласыз, жаза аласыз, жооп бере аласыз. Каалагандай амалдарды аткарсаңыз болот, өзүңүздүн WhatsApp'ыңыз сыяктуу эле. Биздин каналга жазыңыздар, кийинчерээк жаңы видеолор да чыгат. Мындан да жакшы видеолор чыгарганга аракет кылабыз. Лайк басып, досторуңуз менен бөлүшүңүз, кимгедир пайдасы тийиши мүмкүн бул видеонун. Экранда көрүп турганыңыздардай код чыгат, ушул код менен байланыштырасыз. Башка телефондун экранынын камерасы менен алып келсеңиз, ошол камера менен байланыштырсаңыз болот. WhatsApp менюсунда WhatsApp Web деген жери бар, ошол кнопканы бассаңыз.